Таластагы элдик жазалоо Кыргызстанга дароо тарап, дуу түштүк. Бирок мындай көрүнүштөр жаңылык эмес. Айрымдар дароо эле биз жакта да ушундай болгон деп жаза башташты. Кылмышка шектүүнү эмне үчүн эл өзү жазалаганга шашат? Бул мыйзам бузуу эмеспи? Толугураак видеодо айтып берем. Аты-жөнүм Асел Шамилова. Саламатсызбы? Таласта көпчүлүк мал базарда уурулукка шектелген кишини уртукмокко алып, мамыга байлашты. Мындай жазалоо Кыргызстанда биринчи жолу болуп жаткан жок. Айтсак, өткөн жылы Ак Ордо конушунда үйлөрдөн баалуу буюмдарды уурдоого шектелген кишинин төшүнө уру деп жазып, мамыга байлашкан. 2 жыл мурда Сокулукта 16 жаштагы кызды зордуктоого шектелген адамдын үй-бүлөсүн көчүрүү ишкен. Болбосо таш бараңга алабыз деп коркутушкан. Март айында Ак Ордодо кошунасынын үйүн түрттүрүп салган аялды дагы топтошкондор жулмалап барып токтогон. Ал эми квартал башчысы Тилек Койбагаровду жер сатуу мафиясына айыптап, таш бараңга алмай болгондо милиция куткарып кеткен. Ак Ордо үч конушунда 10 жаштагы кызды зордуктоого аракет кылган киши дагы төпөштөлгөн. 2021 жылы июнда Баткенде акча урдоого шектелген адамды электр мамысына байлашып жазалашкан. Бул окуялар Кыргызстанда мыйзам иштебей, милиция баштаган тартип сактоо органдарына ишеним калбай калганын далилдейт. Мындай пикирин акыйкатчы Атыр Абдрахматова BBC'ге маегинде айтты. Милиция кылмышты жаап жашырып же кыскартып, айтор күнөөлүүлөр жоопкерчиликке тартылбай калган учурлар көп болгондуктан эл ушундай кадамга барат дейт акыйкатчы. Байкасаңар, акыркы окуяда деле милицияга ишенбестик ачык айтылат. Милиция өлүм аралашкан окуяларда деле суудан кургак чыккан мисалдар чекеден чыгат. Алак ачуунун курмандыгы болгон Бурлай менен Айзаданын өлүмү. Бири милиция канада өлтүрүлсө, экинчисин уурдалганы тууралуу маалыматтар болуп турса да, убагында издешкен эмес. Жооптуу милиция кызматкерлери бүгүнкү күнгө чейин тиешелүү жазасын алышкан жок. Тескерисинче, кээ бирлери кайрадан кызматка дайындалышты. 2022 жылы Бишкекте зордукталган 13 жаштагы кыз милициянын аракетсиздигинен улам жанын кыйды. Бул иш боюнча 2 тергөөчү жана жалган жыйынтык чыгарып берген медэкспертке кылмыш иши козголду. Өткөн жылдын март айында 13 жаштагы кызды зордуктоого шектелип, 2 милиция жана Дордой базарынын күзөтчүсү кармалган. Милиция кызматкерлери 15 жылга эркинен ажыратылганы менен 2023 жылдын январь айында алардын абактагы мөөнөтү 6 жана 9 жыл деп кыскарып кеткен. Кийинчерээк бирөөнүкү 7,5 жылга кайра көбөйтүлгөн. İçki İşler Ministerliğine işenbestik uşul sıyaktuu okuyalardan ulam küçöп жатат. Милицияга нааразы активисттер такай митингдерди уюштуруп келет. İçki İşler Ministri Ulan Ниязбековдун отставкасы дагы бир нече жолу талап кылынган. Элдик жазалоодо кылмышка шектүү адам гана эмес, аны өз алдынча жазалаган тарап дагы жоопкерчиликке тартылышы керектигин укук коргоочу Азиза Абдирасулова Медиахабка айтып берди. Кыргызстандын тарыхында тилекке каршы мындай фактылар өтө көп болуп келетат. Бул дагы болсо бийликтин кетирген чоң кемчиликтери. Мыйзамдуулукту сактабагандыгы, элдин ишенимине кирбегендиги жана кылмыштуулуктун алдын албагандыгы. Ал арада 2 майда мал базарда акча урдоого шектелген кишинин шериги кармалганын Талас ОИИБ билдирди. Учурда эки өтөң убактылуу кармоочу жайга киргизилип, тергөө иштери жүрүүдө. Сиздер менен мен Асель Шамилова болдум. Көрүшкөнчө.